элдер айта берет, накта таза бал берги деп тур. Мына накта таза балдын белгиси ушул, бетин шаптады эми, буйурса бир 5 күндөн кийин бал тарта баштайбыз. Баарынын максаты бул өсүнө тамак топтоп атат кышкыга. Анан биз буну мындай айтканда мародерчылар эле алып коебуз. Сыласын көрүп атасыңар, ушул эспортсеттен алып келип аткан бал, бир кашык бал, мына чай кашык балды 200 ары бир күн кечке иштеп чогулткан болуп калат да. Анан эң эмгекчил ары деп эсептейм мен. Бияктан домигибиз. Ушакта жашайбыз, арыларды ушактан карайбыз. Үчүнчү жагын тартканда балдын баары булга жабышып куюлат, бияктан крайник турат, алга сетка коюлат, фильтр. Фильтр коюлат да анан аста акырын куюп алабыз. Эми бир күндө жардамчылар болсо иштей берсе болот, жалгыз киши бир 10-15 челек тарта алат, жалгыз иштесе. Бияк мына бал челектер турат, буну платформа деп коет. Ар бир бал челекте ар биринде бирден эне ары болот. Бир күндө бир эне ары 1,5-2,5 миңге чейин. Личинка да мындай айтканда курттуйт да эн басат деп койгон ушул бул быйылкы жылкы эне арыныкы, быйылкы жылкы краска кызыл. Мына үстүндө кызыл болуп турбайбы? Ушул ячейкаларды карап жүрөт тууганга. Жылда былтыркысы сары болчу, быйылкысы кызыл, эмки жылкысы көк болот. Матканыкы. Балчылар бир сезондо челегиңиз средним айтайм 50-120 килограммга чейин алса болот. Бирок ал жыл мезгилине жараша, жылга жараша. Бир жылда биздин шартта көчүп конгонго байланыштуу 3-4 жол тартабыз. Ары жоголсо дүйнө 3 жылдан кийин жоголот деп. Анткени бул чаңдаштырган системаны, бүт чаңдаштыруу системаны ушул арылар кылат. Өсүмдүктүн пайызын 35-45% чейин жогорулаткан ушул арынын чаңдаштыруу системасынын аркылуу келет да. Красавицалар жакшы көрөм. Эми ары өзүнчө эле бир махабатта. Азыр могу ызылдаган эле аябай. Көнбөгөн кишиге коркунучтуу, бирок арынын ызылдаганы өзү мындай айтканда нервти успокаивает.